Бүгүн мына мен бөлөм Күкүнүн үй тоюна келип отурам. Күкү эки этаж үй салыптыр. Анан азыр биз эртерээк конокко келдик. Анан мынакей үйү, залы. Бул болсо Нурдин бөлөмдүн кызы, Нурдин бөлөмдүн кызы. Атыңды айтып койчу. Асема. Асема, Асема. Мынакей Асема экөөбүз, менин бөлөм Нурдиндин кызы. Мына Асема азыр ушул дасторкондордун баарын салып, коноктор келет деп күтүп атабыз.